Ассаламу алейкум, урматтуу мекендештер, урматтуу кыргызстандыктар. Эфирде кайрадан Бишкек кабар силерге Сокулук мал базарындагы боз жана саан уйларды, бааларды билдирмекчи. Андыктан биз менен бирге болуңуздар. Сокулук мал базарында биз сиздердин сунушуңуздар, сиздердин өтүнүчүңүздөр боюнча, суроолор боюнча келдик. Көрүп турасыздар, алдыбызда баардык мал жандыктардын түрлөрү турат. Биз сиздерге бул чыгарышыбызда боз жана саан уйларды канчага соода болуп атат, кайсыл уйлар канчага кетти жана ошондой эле канчага бербеди, ошолор боюнча сиздерге көрсөтүп бермекчибиз. Андыктан биз менен бирге болуңуздар. Бул кара түстөгү бука 2 жашта экен, 83500 сомго сатылыптыр. Караңыздар, базардын эң көркү болгон бука 83500 сатылып кетти. Бул үй 4-түнчү туушу дейт, негизи 60 сугалыптыр. Көрүп турасыздар, 15 литр таза сүт берет дейт. 15 литр таза сүт берет экен. Бул азыр 2 айлык боз экен. Окончательный баасы сүйлөшөбүз дейт, бирок 54 бербептир. Бул 3 айлык боз экен. 3-түнчү туушу дейт, 60000 сурап атам дейт, бир аз 1-2000 сом түшүп берем дейт. Ал эми бул жагында болсо, бул дагы где то 3-4 айлык боз дейт, 55000 сатылып кеттир. Канча литр таза сүт берет? Канча литр берет сүт? Кышы менен 20 литр берет. 20 литр? Азыр 13-14 берип атат. Жеге азыр пададан эле келет да, иш чөп жем бере элекпиз. А мына баламдыкы буга чөп жем берет. Бул 15-16 литр берет. 15-16 литр. Азыр данный момент берет, 3 ай. Почти 3 ай болуп калды боздук. Азыр уйлардын баары эле 3 ай, 2 ай, 1 ай болот. Себеби булар майдан баштап, февралдан баштап туду да. Февраль мына март, апрель, май, июнь. Алар туугандан кийин 2 айдан кийин качат букадан. Азырчы 5 ай, 6 ай боз дегенге ишенбе. Анаркы 8 ай боз. Нарк карабы? Муздо былкылдап турат, сатылды өкөт. Элим айткан дептиңбас, бир аз сирот депчи, акчага кетти. Бул кара түстөгү уй 63000 кетиптир. Бул кара түстө саандыгы карасыз, 20 литр таза берет дейт. Сүтүнөн эле байкаса болот экен негизи. Канчанчы туушу дедиңиз? Канчанчы туушу дедиңиз? 4-түнчү туушу экен. Бул 4-түнчү жолу тууптур, 40000 сомго окончательный баасын берем дейт. Бул ал эми бул жактагы болсо 60000 баласы менен, 4-түнчү баласы экен. 15 литр сүт берет дейт, 60000 сурап атам дейт. Торпогу карараак түстө экен, 60000 сом дейт. Өзүңүз айтып кетпейсизби, канчанчы туушу дедиңиз? 5-5 туушу дедиңиз. 63000 сом атасы. Боло турганы канча бересиз эми? Малискасы реальный клиент болсо канча бересиз? Боло турганы 57 бербедим жаначы. Эми берем 57. 57 бересиз? Берем. Канча литр сүт берет бул? 13 литрден кем бербейт. 13 литрден кем бербейт? Кем бербейт. Бир сагында? Бир сагында? Кечки эрте менен келди. Кечки эрте менен келди. 57000 берем дейт. Бул 3 жаштагы 2 айлык боз эшекти арабасы менен 15000 сом сурап атат экен. 13000 бербедим дейт, 13000 мага бир аз кошсо түшүп берем дейт. Көрүңүздөр, ушуна даяр эшек арба издегендер, эшеги менен издегендер болсо көрүңүздөр, Сокулук мал базары. Бул 65000 сатылыптыр биякта. Ушунда сиздерге татып көрсөтүп коелу. Майле деп атырмын, мен берем деп атырмын. Бирок бул уй 65000 соода болуп, бирок кийин соода бузулуп кетиптир. Азыр бербейм деп мындан ары үйүнө алып чыгып кетип аткан экен. Биз кийинкилерди көрсөтөлү.
мына кара түстөгү башы ала, бул үчүнчү туш экен, 50 000 сатыптыр кара түстө турат. 15 литр таза сүт берет дейт. Мына мен могу капталда баласы жерде жаткан, бул 4-түнчү туушу дейт. 60 000 бербейм, 60 000 то есть 60 000 бербедим дейт. 63-65 берем дейт. 4-түнчү туушу экен. 15-20 эртең менен кечке чогуу салганда 15-20 литр сүт берет дейт. Бул жерди караңыздар, урматтуу мекендештер, базардагы эң биринчи, эң алдыңкы бир күнүнө 30 литр таза сүт берген бул жерде салынуу экен, 150 000 сом. 150 000 сомго ушундай салынууйду издегендер болсо көрүңүздөр. Ал эми бул капталында турган бул 20 литр сүт берет экен, бул болсо 120 000 сом дейт. Ал эми бул 150 000 сом. Базардагы эң алдыңкы үйлөрдүн бирөөсү бул 150 000 сом. Азыркы бул ала уй жакында туйса бул 5-түнчү туш болот экен. Ээси менен азыр сүйлөшкөнүбүздө эртең менен жана кечки саанды чогуу салганда 30 литр сүт берет дейт. Ошондой жанындагы көрүп коюңуздар. Муну сүйлөшкөнүбүздө 20 литр таза сүт берет деди. Бул 120 000 сом. 4-түнчү туушу 1 жашка жаш экен. Могу жерде 2-түнчү туушу дагы бир уй бар экен бул жерде азыр. Секин. Азыр ээси менен дагы сүйлөшөбүз. Канчага бербедиңиз дейбиз? 60 000. 55 берген жоксуз. Негизи өзүңүз детиңиз канча? 58. Бир күндө 10 литр сүт берет дедиңизби? Эртең менен кечкине чогуу эсептегенде бир күндө 10 литр сүт берет дейт. Торпогумду көрсөтүп коелу. Мына ушул уй экен. Бул жердеги дагы бир ала уйду сиздерге көрсөтөлү. Бул дагы 3-түнчү туушу дейт. Көрүп турасыздар. 68 000 бербедим дейт. 70 000 берем дейт. Торпогудагы жанын туулуптур. Бир күндө 15 литр сүт берет дейт. Ушундай. Азыр дагы деле болсо көрсөтөбүз. Мына жерде көрүп турасыздар. 5-түнчү туушу дейт. Окончательно 62 000 берем дейт. 65 сурап атыптыр. Таза бир күндө 20 литр сүт берет дейт. Ал эми могу капталган жерде жаткан, муну дагы азыр сиздерге көрсөтүп коелу. Муну дагы ээси менен сүйлөштүк. Окончательно 57 000 берем дейт. Торпогу менен, торпогу 3-түнчү туш экен. Торпогу кунажын сүт болсо бир күндө 18 литрден 12 литрге чейин берет дейт. Ал эми могу түздө турган болсо бул 15 литр сүт берет дейт. Бул 50 000 бербедим дейт, 55 берем дейт. Окончательно 3-түнчү туш экен. Бул эркек музоосу менен 63 000 берем дейт. Бир күндө 10 литр сүт берет экен. 63 000. Ал эми бул капталда көрүп атасыздар, 68 000 берем дейт. Мындагы торпогу 3 айлык дейт, 3 айлык болуптур. 3-түнчү туш экен. Бул 3 айлык болос 45 000 сурат экен. Ошондо азыр эгерде жаңысы туулса канча айлык, канчанчы туш болот ошондо? 5-ші болот. 5-ші туш экен. Тушу болот экен, 45 000 сомго берем дейт. Бул уй музоосу 1-ші туш экен, 54 000 бербедим дейт. Өтө жаш уй экен. Жаш уйду издегендер болсо көрүңүздөр, баасын билиңиздер. Азыркы учурда бул чыныгы сүтү эртең менен кечкине чогуу салганда 8 литрге чейин сүт берет дейт. Анткени 1-ші туш болгондуктан азыр анча сүт бере элек дейт да.
54 окончательно деп. То есть 54-ке бербедим деп, дагы бир 5-6 миң кошсоңуздар берет экен. Бул экинчи туш экен, бул жерде дагы бир ала уй. 83 миңге бербедим деп, азыр эсинен сурап көрөбүз, канчага бересиң? 85-ке. 85-ке бересиз, окончательно. Ну канча литр сүт берет сонун эртең менен кечке чогуу салганда? Азыр 10 сүт бар, 7-8. Таза. 10 сүт бар. Таза 7-8. А эркек бе? Оо жакшы экен. Бир жумал экен, караңыздар. 85 миңге окончательно берем деп. Я. Эмгизеле саласың ба? А эмгизеле саласың ба? Өзүң сыр азыр чыга салып атасың ба? Саган жок сыр. Жок, сайбыз. Эмгизе алган сайыпсың. Ошондо биздин салып алган 78. 78, тазасы 78 болуп калды. Муз Осман бергенден сырткары. Түшүнүктүү. Муз Осман бергенден сырткары эсептегенде бул 78 таза берет деп. Муз Осман эркек өшөтү? Ургачу. Канча айлык? 10. 10 айлык дейт. 110 миң сом суралат экен. Караңыздар, сүтү дагы сыртка чыгып турган учур экен. Базардагы эң алдыңкы уй 110 миң сом. Сүтү таза, эртең мененки кечки жана муз Осман таза эсептегенде бул 15 литр таза сүт берет дейт. 15 литр болгон көрүп турасыз, сүт дагы азыр чыгып атыптыр бияктан батпастан. Биз анда бул чыгарышыбызды жыйынтыктайбыз, урматтуу YouTube көрөрмандар, урматтуу мекендештер, Бишкек кабардын катталуучулары. Биз кийинки чыгарышыбызды улантабыз. Кийинки чыгарышта бул бээлерди, аттарды, ошондой эле бардык мал жандыктарды көрсөтөбүз. Видео жаккан болсо сөзсүз түрдө лайк басыңыздар, биз дагы деле болсо сиздерге көрсөтөбүз.